Биз балдар турамыз октодобуз. Балдардын окууга болгон кызыгуусу жок. Андай болсо бар. Өзүмчө мектеп ачып алган дагы каалаган чалма кеңин чал. Болгон нерселер бул чындык да. Ошондо менин максатым ушу гимназия баалуулуктары деген бар биздин балдар. Таксиде жүрсөң сен 1000 кат иштесең деле анчалык таппайсың да. Бүгүнкү күндөгү жашооңузга ошол гимназиядан алган билимдин орду бардык атыңа каш чыкчу да, көбүнчөсү. Анан мен ошо только билимиме гана ишенгем да, ошол жердечи мен уже болду. Сен ошол убакта вау дейсиң да ошол адамгачы. Ал жерде зият калчу да, сөзүн ачы. Кайра сурап, кайталап коесуңбу деп, ана ага бир условие алган да менчи. Келген андай нерсе жок экен. Балага кандай бир күч берет экенин, биз окуучуларга кандай бир мотивация берет экенин мен ошондо азыр түшүнүп турам да. Руслан Акундун Агай тасмасындагы Гапыр Мадаминовдун окуучулары бүгүнкү күнү Американы дагы багындырышууда. Айталы биздин каарманыбыз Абдрахман гимназияда 5 окуган эң мыкты окуучу катары таанылбаса дагы, азыркы тапта ошол учурдагы ага эжелеринен алган бир канча мыкты сапаттар менен айырмаланып, Америкада окуп иштеп келет. Абдрахман Чейз банкында инженер. Риа системасы аркылуу дүйнөнүн каалаган жеринен үй бүлөңүзгө жана жакындарыңызга акча жөнөтүү ого бетер тез жана жеңил болуп калды. Риа системасы аркылуу сиз акчаны Кыргызстанга түздөн түз М-банкка жөнөтө аласыз. Акча которууну жөнөтүү үчүн телефон номери гана керек. Акча 10 мүнөттүн ичинде келип түшөт. М-банк чексиз которуулар. Дал ошол гимназия, дал ошол агайдын окуучулары бүгүнкү күнү чоңоюшуп Американы багындырып жүрүшөт. Биздин каарманыбыз Абдрахман, саламатсызбы? Саламатсызбы. Интервью бергенге убакыт тапканыңызга терең ыраазычылык билдиребиз. Анан ошол көпчүлүк айтып калды. Агайдын окуучусу мына ушундай ийгиликтерге жеткен деп. Гимназия тууралуу сиздин эсиңизде эмнелер калды? Мына айтып атасыз, ошол агайлар, ошол эжелер, актерлор сонун тандалган деп. Гимназияда мен 2008-жылы бүттүм. Ошондогу агайлардын берген эмгеги баарына убактан пайдаланып айтып кетейин, рахмат. Кече кино боюнча көрүп отурганда эми башкалардан айырмаланып биз ушул жакта окудук да. Окуп көрдүк, тарбиясын алдык, анан бардык ошол окуяда, то есть кинодогу эмелер, каармандар, болгон нерселер бул чындык да. Руслан Акун айтмакчы, анча-мынча жери эле бир көркөмдөлбөсө, башка жерлер чындык. Каармандар вообще супер аткарыптыр, особенно ошо Кочкар агай. Гапыр агайды вообще сунуп аткарыптыр, баягы жиндегендери, анан особенно баскандары. Келиңиздер. Мына бул биздин класс. Мындай класстан дагы 5-6 болот. Мебелди азырынча бирок бир эле класска таптык. Өзүңүздөр байкагандай, терезелер чоң, балдардын окуусуна өтө ыңгайлуу, жарык жакшы тиет. Буйрса башка айылдан келген балдарга жатаканада уюштуруп беребиз. Имараттын батыш жагында атайын бөлмөлөр бар. Ошондо сиз акимден уруксаат алдыңызбы? Гимназиянын шарттары боюнча өтө толук көрсөтүптүр, кандай бир баягы сынык столдордо окуп, борлорго, баягы доскаларга борлор чыкпай калган убакыттар болгон да. Чындап эле ушу гимназияңыздар башка мектептен айырмалана беле? Ооба, ал жагы чындык. Аны айырмаланышын баары билет. Мисалга мен жөнөкөй эле бир мисал айтып кетсем, мен 6-классында 1-мектепти бүтүп, то есть өзүм айылымдагы. Анан мен мектепте эң күчтүү окуучумун. Анан мен баягы менменсинип, мен гимназияга барып окуйм деп барсам, мен троечник болуп калгам да. Ал гимназияда. Ооба, ал гимназияда. Болбосом кошуна эле айылда болчу. Анан барып ошо 3 троечник болуп окуп, анан 1 жыл окугандан кийин анан баягы кинодогу чалган нерселер бардыгы болгон менде дагычы. Мисалга, эртең менен кетип кеч келесиң да. Анткени сабактан кийин кружоктор болот. Кружокторду кылгандан кийин анан специальность бизде автобус бар болчу, жеткирет, аны айылдарга таштай турган. Достук, Арка деген айылдарга. Ошентип кеч келип, анан кышында кеч эртең менен караңгыда кетип, кечинде караңгыда келип, ошенткенде ата-энелер бардыгы эле баягы кинодогу чалгандай, сен кечке эле окута берет турбайбы ал жакта депчи. Сен 1-2 жума жомокторуңду окубай койсо эчтеке болбойт. Балдардын башын айландырып, элдин баарын алдап, гимназия бекер окутабыз деп, анысы деле бекер турбайбы гимназия? Толдуңуз, ошо мектепке барбай эле койдум. Чоң кишилер сүйлөшүп аткандары тур. Мен эмне деп алдым? Бекер нерсени бекер дедим.
же бекер нерсеге акча төлө дедим? Ошо кой, бияка эле келип пакта чап, эми ошол убакта бизде пакта, айылдагы жумуштар, мисалы мал сыяктуу караш деген сыяктуу нерселерге бардык ата энелер каршы чыкчу да, көбүнчөсү. Абдрахман, Америкага жол кандай ачылды? Америкага жол мен эл катары эле work and travel менен келгем. Студент болуп жүргөндө бул жакта ушул программа ачылган деп эле тапшырып, ошондон келип эл катары иштеп, бирок арасында мен колледж, Трайтон деген колледж, ошол жерден тапшырып компьютер сайенска. Анан ошону окуп аткан учурда баягы буткемп ачылып калып, буткемпке өтүп кеткем да. Ошондой келип калгам. Инстаграм баракчаларыңда досторуң тамашалашат эмеспи? Спорттон да ушул банкка кеттиңби депчи? Бул жакка келиштен мурда мен Кыргызстан ошол сборный команда кикбоксинг боюнча тренировка кылчумун. Александр Боневтин астында. 4 жыл ошол жакта машыгып, анын аягында мен травма алып калгам. Кикбоксерсузбу, э? Да. Бул жактан травма алып калып, то есть сынып кеткен сөөгүм. Ошондон анан больницада жатканда, менин карьерам бүттү. Карьерам, спорттук карьера бүттү. Эми мен эмне кылам деген суроону өзүмө коюп атканда ушул Америка жөнүндө ой келип кеткен да. Анткени мен буга чейин гимназияга келишимден мурда мен Бишкекте английский уклонду мектепте окучумун. Анан мен ошо только билимиме гана ишенгем. Ошол жердечи мен уже болду. Спорт жагынан бүттү. Эми только билимиме башыма ишенишим керек деген эмеде келгем. Гимназияга кантип барып калгандын деле бир жолу бар да менчи. Мен негизи Бишкекте окугамын. Бишкекте окуп, 11-класска келгенде жана мектепте баягы кылбайбы, ремонтко акча, буга акча деп чогултуп берет го. Ал жерде взятка алчу да. Сөзүнүн ачыгы. Ал эже уже каза болуп кетти, ошол эже директор Эльнура деген. Эми мен ушундай силер деп айтып салгам баягы взятка жөнүнчү. Анан мени ошол жактан отчисление кылып берген. Анан мен кайра Бишкектеги мектептерге кирбей, ошо мен айылдан бүтө мен айылга барам деп, ошо агайга барып киргем да. Ошо барганда класс толуп калган болчу. Менден башка уже башкалар заранее тапшырып, аларды албай агайга кирип мен ситуацияны түшүндүргөм. Ошондой болуп атат. Мен ушундай бирөөнүн коррупциясын айтып берсем, мен отчисление кылып берди десем, агайдын бир условиясы менен, агай бир условия менен алган да менчи. Хорошо, значит сен ушундай болсоң, сен могул жерде жакшы окуп, шаардан үйрөнүп келген жаман нерселериң эмес, жакшы нерселериң менен сен окуучуларга же болбосо жакшы нерселерди көрсөтсөң, жакшы окусаң, мен ошо $100 мен сага берем деген шарт менен алган да. Абдрахман, баягы гимназияга Бишкектен барганыңызда кандай ойлор кетти? Агайды кандай элестеттиңиз? Агайды биринчи көргөндөгү сезимдериңиз? Эми агай баягы жана айткандай эле скромный да. Бирок ошол эле учурда сүрдүү. Эми смотря кандай сөздү сүйлөйт да. Мотивация сүйлөгөндө ошол мисалы бир окуу айтып берсе, кызыктуу окуу айтып берсе, же бир мотивационный бир историяларды айтып берсе, мындай бир кирип сүйлөйт да ошогочу. Эже агайларыңыз ошол Тасмадагы эле Убайдулла агай тууралуу айтып берсеңиз. Бизге баягы аскер сабагынан берчү. Агай өтө баягы ак көңүл агай болчу да. Кана ким айтат? 3 бурчтуктун бурчун тең экиге бөлгөн сызык бул Төө сызык агай. Я. Эмне дейт? Катуураак айткыла. Көө сызык агай. Ай эмне жалжаңдайсыңар ке? Жемне. Кыйратып койдуңар. Мен эмне силерге куудулмунбу? Жемне клоун болуп жатамбы? Анан Кочкор агай, ошол эле Кочкор агай өтө жөнөкөй, бизге Европа жөнүндө көп сүйлөп берчү, мен эсимде бар. Европада ушундай машинанын майы төгүлсө, ошол асфальтты сен 1 метр квадратты алмаштырып бересиң деген сыяктуу сөздөрдү айтчу да. Эми азыр мурда ошондой болушу мүмкүн, бирок азыр ойлоп көрсөм мен бияка келгенде андай нерсе жок экен. Кинону көргөндөн кийин ошол мектептеги сезимдерин экөөнүн салыштырасыз да? Кичине бул көл жакта тартылып атпайбы? Биздин мектепте тартылса башкача болмок да, бир ностальгия болуп, бир окугандарыңды баягы өткөргөн күндөрүңдү ойломоксуң да. Чындап эле ошо олимпиаданын алдыңкыларын тарбиялоодо. Мектептин мугалимдери кандай кыларды колдон? Бардыгы агайдын методу да бар элечи. Кээ бирде ушундай, бизде кадимкидей печкага от жагып алып кышында ошондо даярдачу да, мен билишимче.
Ал жерде дагы бир сабактар бар. Баягы айтып аткансыз эле, ата-энелер сабак, ата-энелер үчүн сабак, ата-энелер сиздер үчүн деген китептери бар. Ушундай китеп, ыкма китептер в основном АЭМде көбүнчө көрсөтүлгөн да. Анан бизде дагы китеп өтө жакшы китептер алдырат ага. Чет жакта жүргөн балдарга же окуучуларга көбүнчө эме кылат да, жардам күтөт. Моральный жактан. Ага эч бир жерде барып мындай бир материалдык жактан эме кылбайт. Айтсаңыз, ошол гимназиядагы агайлар чындап эле эксперименталдык кандай өзгөчөлүктөр бар эле? Сиз бала кезде ошону туйчу белеңиз? Мында байкап көрсөм, баягы жөнөкөй эле бир нерсе, инсан таануу дегенчи өтө керек нерсе экен да, көрсөчү. Ошондой сабак бар беле? Инсан таануу бизде бар, ооба. Инсан таануу бул жана кинодогу чагылган сыяктуу эле бизде бүт ошол ийгилик, кандай бир ийгиликке жетпесин, ийгиликке жеткен эже, ага баарын алып келип 1 саат болсо да сүйлөп берди агай. Мотивация бериптирби? Жалынып туласа деле айтмак экен да. Что балдар үчүн депчи. А биз алар көргөндө биз аларды вообще башкача адам элестетчүк да. То есть ушунчалык биз мотивация алчук, ошолордой бололу депчи. Көрсө ошол эле бир адамдын келип 1 саат сүйлөп бергени балага кандай бир күч берет экенин, биз окуучуларга кандай бир мотивация берет экенин мен ошондо азыр түшүнүп отурам да. Абдрахман, бул эмне машина? Бул Tesla. Мен спорт машиналарга кызыгам. Мурда болчу машинам, спорт машинасы. Бирок көп бұзыла бергендіктен мен оңдогон, оңдоткон алып барганды мен өлө жаман көрөм да. Ошонан булга өткөм Теслага. Эми азыр электрический кар эме болуп коёт. Азыр автосүйүүчүлөр көрүп аткан болсо, Tesla тууралуу эмнени айта аласыз? Мен мырзалардан угам, Tesla менин кыялым дегендечи. Tesla эми бул эконом машинеге кирет экен да. Ток менен жүрөт атпайбы? Ток, соответственно, арзан бензинден. Экинчиден, анан бул бат кетет. Анан мага бир нерсеси кичине жаккан жок. Ошол зарядка барып, то есть койгондо телефон сыяктуу да, күтөсүң да. Абдрахман, сени тосуп алган Америка кандай эле? Мен биринчи келген Америка башкача болчу. Эмнеге дегенде, мен мындай шаарда мурда жашаган эмесмин, биринчи жолу көргөм. Деги эле негизи Америка, мен биринчи айылына келгем. Массачусетстин Саус Ярмс деген айылына келгем да. Мен биринчи эле баягы жактырганым Американы. Мен эртең жумушка велосипед менен кетип атам да. Кетип атсам, эки улуу эле аялдар, 65-70 аялдар эртең менен көнүгүү жасап басып жүрүп. Анан мага жол берип, мени карап күлүп турганда өтүп кетчекти. Анан ошо баягы good morning, кутман таң деп айтканда, мен ошондо биринчи жолу мага ушунчалык элдер биякта башкача экенин мага мындай. Мен ушундай шаарда, ушундай жерде жашаганымды, то есть издеп жүргөнүмдү ушундай билгем да. Ал учурда кандай кыйынчылыктар бар сиздердин студент? Мен башында келгенде действительно биз деле тилден кыйналганбыз. Американецтер булар бат сүйлөп атпай, түшүнбөй, кайра сурап, кайталап коесуңбу деп, анан особенно шаарды билбей. Ошол жактардан кыйынчылык болчу. Башында келгенде ушу жумуш, бир жумушта иштеген болбойт болчу. Эки жумушка аракет кылып, ушундай бир 4 саат эле уктап калганда иштеп, ушундай күндөр өткөн да. Ошол учурда эмнени кыялданчысыздар? Келгенде биринчи эле кыялданган нерсе английский үйрөнүш деген. Анан бул жерде документация. Эми карызга батып келесиң да, бүт эле нерсең. Ошо карызымды төлөсөм депчи. Ошо мага мени ишенип берген адамдардын карызын өссөм депчи. Ошол учурда канча сом менен келдиңиздер? Мен ошол убакта мен жанымда досум менен келгем. Негизи программа боюнча келип атканда ар бир адам жанына $800 алыш керек эле да. А бирок бизде $500 эле болгон. Досум мен сен кете бер. Мен таап анан барам дегенде болбой $500 деле экөөбүзгө жеткиребиз деп, мен болбой аны алып жаныма шерик кылып, ошо $500 менен келип, дагында бактыбызга жакшы адамдар жолуккан. Ошол отель берген, то есть жатакана берген адамдар, бесплатный велосипедтерди берип, ушундай бир жакшы адамдарга жолугуп калганбыз. Алар американецтер ошол жакта жашаган. Алар көрсө ушундай ар жыл келген студенттерге ушундай жардам берет экен. То есть жардам берет дегенде убагында сразу акчаңды бер дебейт. Сен кийин иштегенде бересиң, азырынча колдоно бер, жашай бер деп коет экен. Убакытты эмнеге текке кетирсе болот? Айылда мурда кандай эле 20 жыл иштеп келген байкелер болгон, Анан келет, бир шаарда жолугуп каласың, бир жерге барганда орусча сүйлөй албайт да.
Анан кайта үйдө ошол айылда 20 жыл жашап жүрүп, үйлөрдү заңыратып салган болушу мүмкүн. Бир машина айдап келиши болгону мүмкүн да. Сен ошолукта вау дейсиң да ошол адамгачы. А бирок келип орусча сүйлөй албаса, сен автоматически жанакы эмең жоголот да. Бул орусча билбей турбайбы деген сыяктуу келет. Ошол сыяктуу менде ошол нерсе калган да мынакта. Ошону мен постоянно айтам бул жакта. Балдар, жигиттер, эле карындаштар. Жөн жүрсөңөр деле аудио книгалар бар, ошолордон угуп жүрсөңөр английскийди эң главный көтөрүш керек депчи. Кыздар көп келди деп атпайсызбы? Азыр кыздардын акыбалы кандай болот? Кыргыздар эми азыр миграция көп болуп атат. Бул дагы эми жакшылыкка, баарыбыз жакшы жашаш үчүн дайым умтулабыз да. Кыргыздар эми келип атат. Алардын акыбалы кандай болуп атат? Документация жактары билбейт экен, бирок азыр в основном баягы доставкада иштеп атышат. Эми отурукташып атышат, балдарын мектепке берип атышат, жаш балдарыны. Уже башталды да жаңы жашоо. Бүгүнкү күн агайлар менен сүйлөшүп турасызбы? Капырага менен сүйлөшөм. Башкалары менен бизде группалар бар. Группадан эле сүйлөшөбүз, общий бир ийгиликтерге жетсе бөлүшүп алар. Бизде бүтүрүүчүлөрдүн чет мамлекетте жүргөндөргө группа бар да. Бул билимдин орду жашоодогу анан баягы ийгиликке жетүү, же болбосо орусча айтканда удача дегенде. Сиз экөөнүн айкалышын кандай карайсыз? Негизи эле жашоодо билим бере бергенден анан ошол билимди жашоодо колдонбосоң ал мындай керексиз эле нерсе экенин мен мындай билем да. Анан удача удача деле бир келсе аны сен эптей албасаң ал удачаны временный болуп калып атпайбы? Бүгүнкү күндөгү жашооңузга ошол гимназиядан алган билимдин орду? Мен ойлойм тактык, анан эртерээк ойлонуу. Анан мисалга негизин бөлүп алуу, салыштыруу деген мага өтө жардам берди. Мен неге дегенде мен бүт жерге барганда салыштырып көрөм. Например, бир мисалга айтсак, жөнөкөй эле мен мурда жашап жүргөн мисалга бирөөлөр менен жашайсың да. Бирөөлөр менен бир жерде келгенде бир комнатаны бөлүшүп жашаганда, же дос болгондо деле, мен ушул адам менен кетсем дальше кандай болот? Бул адам мындай болсо, мен мындай болсом деп салыштыруу да. Гапыр сиздин окуучуларыңыз Япония, Турция, алды АКШда окушат. Өзүңүздүн окуучуларыңыз тууралуу айтып берсеңиз агай. Ошолордун бири Абдрахман. Ал орточо окуган менен аябай тырышчаак, анан мындай кеңири стратегиялык ой жүгүртөт билген бала болуп жүрдү. Лидер группанын катарында болду. Мен Абдрахман менен сыймыктанамын. Силердин экөөңүн мындай жолукканыңарга дагы бир жолу ыраазы болуп турам да. Кудай кааласа байланышсаңар көп жакшы жемиштүү иштер аткарасыңар деп ойлойм. Окуучуларым, эми сен Лейлекке келгенсиңби билбейм. Келгем агай. Борбор Бишкектен өзү 1200 километр, андан биз дагы 100 километр, 1,5 километрге жакын чекте, ошо Тажикстан менен чегарадабыз да. Шарт өтө татаал, ээн чөл, искусственный бардыгы, орошение, жол бардыгы өтө татаал акыбалда. Бирок эми чегара экен, тагдыр экен. Ушул жерде бирөө жашаш керек деп, Кудай деп жашап, анан ушул жактан одаренный балдары үчүн гимназия 96-жылы ачкан элем. Ошондо менин максатым ошо гимназия баалуулуктары деген бар, биздин балдар дүйнөлүк масштабка чыга турган балдар болсо деген ниетим бар эле. Кудайга шүгүр. Ошо Абдрахмандар, анан ал жакта дагы Абдрахмандан башка дагы бир топ балдар бар. Эркин деген, Гүлмира деген, Азат деген дагы бир топ балдар. Азыр өзүңөр айткандай Америка, Германия, Япония, Турция, Россия башка мамлекеттерде эркин окуп иштеп жүрүшөт. Кайсы бир даражада ошо гимназия ачкандагы максатымдын бири ушул болчу, Кудайга шүгүр. Навамед медициналык борборуна кош келиңиздер. Бир нече тилде сүйлөйбүз. 2 багытта кызмат көрсөтөбүз. Дартты аныктоо, дарылоо жана гинекологиялык бардык дарылануу текшерүүлөр. Көрүнүү үчүн сайтка кирип, телефон чалыңыз. Навамед тажрыйбалуу доктурлар менен ден соолугуңузга кам көрүңүз. Агайдын дагы окуучулар үчүн кылган кандай нерселер эсиңизде? Студенттер үчүн мисалга бизде фонд ачкан агай. Эми бир да мугалим ачпаса керек антипчи. Сизге $100 берем деп туруп, ушундай жактан байкаса болот, агай эл үчүн иштейт да. То есть
айыл региондорду көтөрүү, бул агай ошону мындай англис айтканда dedicated, өзүнө ошого арнаган да. А болбосо агайдын буга чейин биз билебиз, агайга мамлекеттик чоң жумуштардан деле жумуш келген, капыр эмне кыласың, бияктан иштеп жүр тияка деген сөздөр көп эле болгон. Агайдын же башка агай эле эмес, башка айылдагылардын айтышы боюнча. Агайга бир машина, то есть машина белек кылган. Ошондо агай бир да айдаган жок да, мен билишимче. Үйүндө турду да. Мен бир барсам, үйүнө барсам, үйүндө турат. Баягы үстүн жаап коюптур, аны айдабай элечи. Ошондой агайдын студенттерге болгон фонд ачканы бул өтө чоң бир жаңылык. Фонддун функциясы кыйналган студенттер ошол жактан акчаны алып, колдонуп өз жумушуна кайра кайтарып берүү. Мен өзүмдүн жеке мен алгам. 2 жолу алгам, кайра бергем да. Тажикстан менен жакын болсо, мугалимдер да ал жерден болушу мүмкүн да, Бизде мугалимдер, мисалга информатика, орус тили, орус адабиятынан бизде мугалимдер Тажикстандан келчү. Анан дагы жакшы жери орусча өтчү, барып нерсенчи. Алар кыргызча билбейт, биз тажикча билбейбиз, өзбекче деле билбейт алар. Чикагонун дал борборундабыз. Бул имараттар бизнес-центрлер эмес экен, жашаган үйлөр экен. Мүмкүн жаңы келгенде сиз дагы ушуларды аралай кыялдадыңыз. Башында ошо такси тарабында иштеп, мен деле ушул жактарда келип клиенттерди, то есть алганда мен өзүмө суроо койчумун да. Булар эмне кылып ушундай жакка жетти депчи, мен неге жүрөм депчи. Мен анткени мен өзүм баягы жөндөмдүүлүгүм өзүм билем да, башкалар билбесе деле өзүмдү өзүм билем. Анан мен деле кылсам болот го, бирок каяктан башташымды билчү эмесмин да. Анан постоянно баягы настроение жакшы клиентпи, жакшы эмес, сүйлөшкү келип келгендер деле суроо беришим да, тажатып элечи. Сен эмне кылып бияка келдиң, кандай кылып, эмнеде иштейсиң, анан эмне кылыш керек деп, ушу жанында блокнотум бар болчу. Анан сайттарды жазып берчи, могу сайттардан кирсең үйрөнсөң болот депчи, мисалга. Анан алар суроо берчи, сен жап-жаш болуп, неге такси айдап жүрөсүң депчи. Ошолдо мага, ошо клиенттердин ошо өмүрүмдө мен ошону кайра жолуктурбасам керек, ошо клиенттердичи. Таксист болдуңуз, андан кийинки жумушуңуз. Эмне деген пландарды коюп баштадыңыз? Бияка келгенден кийин ошол IT жагынан бир байке иштечү. Үйүнө конок барып калып, IT иштеп жүрүп, биз менен сүйлөшүп отуруп эле, компьютерди ала коюп эле, бирок бир нерселерди чыгыратып эле, бир коддорду жазып элечи. Всё, балдар, жумуш бүттү деп эле кайра сөзүн улантып кетти да. Аны ушинтип да иштей берсе боло береби деген менде суроо болду да. Десем, ооба деп, мына көрсөтүңүзчү деп, көрсөткөндөн ошондо мен айтишник болом деп өзүмө койгом да. Таксиде жүрсең сен 1000 катуу иштесең деле анчалык таппайсың да. Баягы эле акча болот да. Умственный жактан иштесең, ооба көп табасың. Мына мол компания, TransUnion деген, мына мол компания иштейт. Ушул жакта алгач иштеген. Мына мол алгачкы, ушул жерде, могу 3-этаждачы. Үйлөлүү, 2 кыздын атасымын. Аялым өзүмдүн эле айылымдан. Демек, аракет кылса, эч кандай акчанын кереги жокпу, шылтоонун кереги жокпу, байланыштын кереги жокпу. Эмне керек? Туура суроо. Америкада эң бирден бир жакшы нерсе связь деген нерсе кереги жок. Тааныш, билиш деген нерсе жок. Бул жерде жөн гана өзүңдүн күчүңө ишенсең болот да. Аракет кылсаң болот. Аракет кылып, англискийди өтө мыкты билиш керек. Билгенде дагы ошо кандай сүйлөшүштү билиш керек эл менен. Анан в основном мисалга компанияларга тапшырсаң, туура сенин баягы опытыңа карайт. Бирок сен дагында бир нерсе бар, баягы эме деп коет, soft skill деп коет. Сен сүйлөгөндү билишиң керек. Азыр бизди көрүп жаткан гимназиянын окуучулары болсо, классташтарыңыз болсо, ага эжейлериңиз көрүп жатса эмне бересиз? Окуучулар, гимназисттер, мурда бүтүп кеткендер, менден кийин бүтүп кеткендер билип болгону агайга гимназияга моральный поддержка кылып, колуңардан келишинче бир жардамга тийсе деген бир эстафетаны баштагым келет да. Достор, дал ушул гимназия Гапар Мадаминов агайыбыздын окуучусу Абдрахман менен маек курдук. Учурда Абдрахман Chase компаниясында инженердик кызматта аркалайт. Сизге окшогон кыргыздын эр азаматтары улам өсүп чоңоюп кыргыз элине жардам бере берсин. Каңыз келсин. Өнөктөшүбүз куруу компаниясы Авангардга терең ыраазычылык билдиребиз.